Охо, туугандар, ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар. Охо, KG каналынын көрөрмандары, амансыздарбы? Биз бүгүн сиздерге Ош шаарындагы сатылып жаткан квартиралардын бирин көрсөтмөкчүбүз. Ориентир Карл Маркс менен Пожарныйды ала бересиздер. Бадыгине 2. Туугандар, өзүңөр көрүп тургандай, мына домдогу 7 этаждагы сатылып аткан квартираны көрсөтөбүз. Баасы болсо 38 миң доллар, кеми бар. 38 квадрат метр. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, биз сиздерге ушул үйдү сонун кылып, обзор кылып көрсөтөбүз. Келип калдыңбы? Досум, салам алейкум. Алейкум ассалам. Келдиңби? Келдим. Байкачы, байкачы. Жаңы жыттанатка чиркен. Туугандар, айтып жаткан, сатыга коюлган квартирага кирип келдик. Бисмиллахиррахманиррахим. Туугандар, өтө сонун ремонттору баары жаңы, негизи башка да. Бул жакта душ, аристон коюлган, аристон бир 50 литрлик. Бул жакта унитаздар бар жана раковиналар бар, туугандар. Эшиктерин мен силерге айтайын, туугандар, караңыздарчы. Эшигинин сапаты жакшы. Ручкалар да жакшы коюлган. И кошумчалап айткандай, сонун болуп иштейт. Эмне болду, ким чалып атат? Менденби? Өчтү? Мына, туугандар, бул жерде щиттер бар. Ремонт. Ремонт, косметический ремонт. Кошуп айта тургандар. Бул зал. Зал, туугандар. Бул кухня. Бул жери кухня болот. Мына жерге жеңешкаларды алып барсаңыз, эжешкаларды, апашкаларды алып барсаңыздар, мондой сонун кылып гарнитурду ушул жерге коет экенсиздер. Газ проблема эмес. Үчөштөр менен бар. Потолокторду караңыздар, жайында. Досум, кел. Кечкурун бир сонун болуп дем ала турган бир панораманы тартчы. Кечки Юго-Востоктун көрүнүшү өтө сонун болуп көрүнөт, өзүңүздөр билгендей. Караңыздарчы, охо деп жыргап жашай турган үйлөрдүн бири. Бул жакта мына күндүн чыгыш тарабында бул жакта эки ушундай терезеси бар. Азыр бирин көрсөттүк, экинчи жагына тарткыл, досум, айландырып бир ошту тартчы, бир көрсөтөлүчү көрүүчүлөргө. Охо, погода өз бүгүн бомба болуп турган убакта. Өтө сонун. Анан, туугандар, өзгөчөлүктөрүн караңыздар. Мына караңызчы. Я, бисмиллахиррахманиррахим. Мына, туугандар, эшиктери өзгөчө ачылат, эки жакка тең ачылат экен, э? Ремонт жайында. Так, розетканы көрөлүчү. Розеткалары да жакшы. Паркеттен төшөлгөн. Эшиктери мынандай, туугандар. Бул жагынан бир ачылат. Бул жагынан бир ачылат. Баягы Япониядагы эле же Кореядагы, билгендер комментарий жазып койсоңуздар, ушундай жерлерге киришет го, көпчүлүк эшиктер эки жакка ачылмай, ортодон ачылмай го, мына ушундай кылып коюптур эшиктерин. Өтө сонун, бир гана нерсе, ортодон эки жакка ачылат кылып коюп турат да. Квадрат метри 38 метр квадрат, баасы 38 миң доллар, кеми бар. Документ жактарынан сиздер кызат болбоңуздар, баары жайында. Туугандар, эгерде сиздер Ош шаарынан үй издеп жаткан болсоңуздар, биз адрестерин айтып өттүк. Бул үй сиздерге жаккан болсо, биз номерлерин калтырабыз. Чалыңыздар, жазыңыздар. Ушул үйлөрдө, ушул квартирада сонун болгон тойлор болсун, жакшылык күндөр болсун, ушул үйдө бактылуу инсандардын катарын толуктап жашаңыздар. Каналга катталганды унутпайбыз, поделиться кылабыз, подписканы унутпайбыз, туугандар. Охо KG ар дайым сиздердин кызматыңыздарда, биздин сүйүү барыңыздарга чексиз, мен барыңыздарды жакшы көрөм. Охо!